Токторбек Бекбоев жуайы Жаңыл Бекбоева менен ажырашып бирге жашабай калганына 5 жыл болгон. Жаңыл өзү ушул жолду тандады деген Кудул мырза учурда үйлөнүп бактылуу экенин ачыктады. Токторбек Бекбоевдин чыгармачылыгын буга чейинки турмушун туура кабыл алып, эки кызына апа болуп отурган айым Баткендин кызы Кудул агабыздан 2 жашка кичүү. Үйлөнүш керек экен. Мезмистер, билестер. Turmuş öydüldü yolatken, yaşı öydüldü yolatken. Beş yılday genç oğum yok, yaşadım kızlarım benim. Erkek kişiye içine kıyınırken, birinciden, ikinciden kızlarım çok oydu. Kızlarım boyu cetip, biz turmuş kaçağız papa. Biz gitsek sizdikim var ait. Yaşı oğumlar, mamam benim bol bol ondan giyin. Özünüz kövür, yakışı. Жар таап алыңыз. Шариатта деле бар экен айтууга милдеттүүбүз. Деди, биринчиден, экинчиден карыган апам бар колумда. Ал кишинин деле чебере турган киши керек. Ал кишинин деле карай турган. Бир жак барат, эки жак барат, эне деген эне экен. Чоң эле баласы ой жүрсө сарсана болот экен. Санасы тынч болсун анан үйлөнүүгө туура келди. Özüme okşoş. Yer izlep bürdüm öyle. Hanım buyruğu öken. Hanım bir günü konuk o var benim toy ödüme işteyim bizi çarmaçıl adamlar. Hanım şu o şu yerde var özüm tamada olup özüm ırda yap akarım ben. Şöttüm o şeyler 10-15 de gelim o dile de. Ben yalnız erkek bulum. Hanım o şu yerden экөөбүз сүйлөшүп калдык. Мен жашоомду айттым, ал киши жашоосун айтты. Оказывается, ал кишиники да меникине окшош экен. Меники аныкына окшош экен. Анан жылдызыбыз келишти. Таптым окшойт. Жубайлар баш кошуор алдында балдары менен кеңешип макулдугун алышкан. Менин эки кызым бой жетип турмуш жолуна аттанганы турат. Ал менин кыздарыма апа, мен анын уулдарына ата болуп отурам дейт маңдайы жарыла кубанган Токторбек мырза. Бардыгы жакшы, өзүн менден эч нерсе требует этпейт. Мен андан эч нерсе требует этпейм. Бизге самый главный ушул жашыбызда 50-дөн аштык. Жетелешип, жакшы жашап өтүш керек. Менден 1-2 жаш кичүү тең элебиз. Топтолуп алган, жакшынакай. Мен жакшы көргөн адам да. Эми 50-гө чыксаң деле чувство болот экен да. 50-гө чыксаң деле бул жүрөк карабайт экен. Может, мурда мен мындай чувство болгон эместир, ошон үчүн аяк ушундай жашоого келип да калды. Бирок бул келинчегим менен жакшы да. Ал эми каарманын мурдагы келинчеги Жаңыл Бекбоевага бир гана бакыт каалайт. Буга чейин Жаңыл айымдын гезиттерге берген маегинде жолдошунан кетип калганынын себебин үй бүлөнүн жүгүн жалгыз өзү тартып чарчаганын айткан эле. Бирок Токторбек мырза бул нерсени четке кагып, ал Жаңылдын гана ою деди. Конечно, ушунча жыл жашадык. 24 жыл жашадык. Эгерде чувство бол бирибизди мындай жакшы көрсөк, мындай болбойт эле да. Значит, келише албай калдык да. Жаш кезде үйлөнсөк керек, анан чувство өчпөш керек эле да. Мен ага таармайм деле. Өз ушул жашоону кааладык. Мен ажырашайын деп деле оюм жок болчу. Жаңыл ошондой жашоону каалады окшойт. Өзүнчө жашагысы келди. Кете Россияга кеткен ошойдон. Кайрылган жок эле. Күнөөлөгөн. Эмне кылам, может ар ким өзүнүн оюндагысын кылат да. Эң негизгиси мен изменять эткен эмесмин. Мени урган эмесмин, салган эмесмин, кет ажырашам деген эмесмин. Просто ушул жашоону кааладым, ладно дедим. Самый главный түшүнөсүңөр да. Эки кыз менимде калып атпайбы. Болду да түшүнүктү да. Эми башка түшкөндө баарын көрөт экенсиң да. Кыйналдык. Кыйналган учурлар болду. Көтөң переходный возраст, кичүүсү переходный возраст кезинде ата орнуна ата болдум, эне орнуна эне болдум. Ушулар капа болуп калбасын, ушулар жер карап калбасын деп мен даже маңдайымда отурган күндөрүм болду. Ушул убакка чейин көздөрүм карайм. Эч кандай
ушулар тарынбасын, ушулар капа болбосун деп. Анан эми ал күндөрүм баары өттү. Эми 5 жыл кетип калган кишини мен эркекмин да. Жок, ошо ал мен келем 5 жылдан кийин келип сен менен жашайм десе да кабыл алмаңыз. Азыр тем более мен азыр аябай жакшы көргөн аялым бар. Мен жаш кезимде мындай сүйүп көргөн эмес. Мен жаш кызга аз кырылып, же болбосо бир жаман жолдорго барып, канчалаган тойлордо, канча концерттерде жүрөм. Мен андай өзүм канымда жок. Мен просто ойлоп койчумун, өзүмө жаккан адам табылса экен. Ну, сабырдуулук менен күтүп турмун, табылды. Тагдырым ушундай жазылыптыр. Ну, мен азыркы дагы бир жолу айтып коеюн, азыркы келинчегиме ыраазымын да. Ыраазымын. Анткени мен ишенем, мындан ары экөөбүз жакшы жашоо, эр шаркак балдарыбызды урматтуу көрүп жашап кетүүбүзгө мен толук ишенем. Учурда Токторбек Бекпоев мурунку репертуарын жаңылап чыгып, элге тартууласам деп жүргөн чагы. Чыгармачылыктан башка бир да жумуш менен алектене албайм деген куудул дагы да элге кызмат кыла берээрин кошумчалап, маекти жыйынтыктады.